Айгүл Жапарова Тегеран шаарында өтө турган илим жана маданияттагы таасирдүү аялдардын биринчилералык конгрессине катышуунун алкагында Иран Ислам Республикасынын президентинин жубайы Джамиле Аламалхода менен жолугушту. Анын жүрүшүндө тараптар маданий, гуманитардык өнүктүрүү жана саламаттыкты сактоо тармагындагы кызматташуу маселелери боюнча пикир алмашты. Джамиле Аламалхода бул иш-чара аялдардын коомдогу ролун бекемдөөгө багытталган долбоорду ишке ашырууда алардын аракеттерин бириктирет. Айгүл Жапарова бүгүнкү күндө аялдын ролу абдан чоң жана алмаштырылгыс экенин белгиледи. Кыргызстанда аялдар ар кыл тармактарда эмгектенип, коомдук турмушка активдүү катышып, өлкөнүн өнүгүүшүнө өз салымын кошуп келишет. Тараптар бул багыттагы мамилелерди өнүктүрүү үчүн эки өлкөнүн болгон мүмкүнчүлүктөрүн жана дарамытын пайдаланууну макулдашышты.